Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Мен турган жер ХБК. Сатыла турган жанагы үч комнатабыз ушул беш этаждуу общежитиянын ортоңку подъездинде, үчүнчү этажында жайгашкан. Дареги Салиева 22Б. Жакшылап угуп алыңыздар. И бул жак садик частный. Мындай жүрүп келсеңиздер, кенен экен. И бул жак барыңыздар билген Манас ата мечити. Могул жер болсо Дөөлөт мончосу, ошонун эле жанында. Салиева 22Б, ортоңку подъезд, үчүнчү этаж. Чыгыңыздар. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган үч комнатага дагы келип калдым. Мына, светтерин жандырып коелу. Бул жак ошо подъезд тараптан кирүүчү негизги эшик. Бронь, жакшы эшиктер коюлган дейт. Ачып кирсеңиздер, ажаткана, душ, кухня болуп калат. И бул жакта төрт комната. Төрт комнатанын үчөөсү бир адамга тиешелүү, эске алыңыздар. Үч комнатаны чогуу алсаңыздар болот же ээси отдельно деле сата берет, себеп дегенде үч техпаспорт бар экен. Паровой батарейкалар, отопление центральный, суу, свет, газ баары бар. Айнектери пластикте, отопление центральный, жылуу болот. И мына жол тарап, двор тарап көрүнүп турат, жакшы, өтө сонун. Бул конок бөлмө болду. ТВ зоналары жок, бирок потолоктору натяжной. Бул биринчи комната, 18 квадрат метр чыгат. Так, бул жактан неме кылайлы. Бул жагы болсо экинчи комната. Мына паровой батарейкалар, шторкаларды илип, жакшынакай кылып жасап койгон кези азыркы учурда. Мына, байкаңыздар, ушундай сонун экен, ушундай сонун экен, досторум. Так, эми үчүнчү комнатага кирейли. Бул кичинекейирээк болот, булар эми 14 квадрат метр, туугандар. Бирок жылы жаңы бул общежитиялар, ошо 90-91 салынган деп калышат. Эми ал убакта биз жок элек, төрө элек болчук. Ал жагын эми сурап тактап аласыздар. Бирок жылы жаңы бул общежитиялардынчы, 90-91 курулган да. Потолоктору натяжной, ремонттору жакшы. Бул 14 квадрат метр, бул жакта эле 14, могул жагы 18, бир аз чоңураак болот. Могул жакта өзүнүн жанагындай кладовкасы дагы бар, общийге тиешелүү. Так, эми жүрүңүздөр, санузелдерин дагы көргөзөйүн. Так, достор, колдон келишинче сатылуучу үч комнатаны көргөзүп бердим: 14 квадрат метр, 14 квадрат метр, бул жагы 18 квадрат метр и кладовка общийге тиешелүү. Үчөөнүн ачкычтары бар, ачылат, жабылат, лишний адам кире албайт, безопасный дегендей. И кухняга өтөлү, жүрүңүздөр. Раковина, стиралка, андай гарнитур плиталары менен кухнясы бар экен, досторум. И бул жак ошо ажаткана, суу чыгып атат. И душту көргөзүп коелу. Душ, албетте эле, общий. Так, эми баасына келе турган болсок, баасын айтайлы. Чөнтөккө карап иш кыла турган заман болуп калды азыр. Чогуу алсаңыздар болот же ээси отдельно деле сата берет, ошону жакшылап эске алып коюңуздар. Бул 14 квадрат метр 2 100 000 наркы. 14 квадрат метр 2 100 000, ал дагы кеми бар, кладовка общий. А мына 18 квадрат метр болсо 2 400 000гө бааланды и түшүрүп берет. Аракетти кыласыздар деген ойдомун. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ушундай сатыла турган комната, квартираларды колдон чыгарбаңыздар, достор. Ошо үчүнчү этажга чыгасыздар, ортоңку подъезд экен. Үчүнчү этажга чыксаңыздар, мына подъезддери таптаза, сонун болуп турат. Сатыла турган үч комната ушул тарапта. Мына эшигинен баштайын. Мощный темир бронь эшиктер жайгаштырылган. Азыр бул жерде үч комната сатыкка чыгып атат, үчөөнүн тең хозяини бир. Чогуу алсаңыздар болот же ээси отдельно деле сата берет, себеби техпаспорттору ар бирөөнүкү ар башкача. Ар комнатанын өзүнүн ачкычтары бар. Жабылат, ачылат, безопасный, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Жүрүңүздөр, эми чекеден көргөзөйүн. Ээсинин номери экранда жазылуу. Посредниги, ортомчусу жок, прямой хозяин менен сүйлөшөсүңөр, соодалашасыңар, туугандар.